Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин Сочидеги жыйынынын алкагында Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев менен сүйлөшүп, кыргыз-казак чек арасында түзүлгөн кырдаал тууралуу маалымат бергендиги туурасында маалымат булактары жазып чыкты. 10 октябрдан бери чек арада түзүлгөн кырдаалдын айынан Кыргызстандын гана эмес, Казакстандын жана башка үчүнчү өлкөлөрдүн жарандарда жабыркап жатканы маалым. Бул сүйлөшүүлөрдөн кийин президент Нурсултан Назарбаев Казакстандын өкмөтүнө чек арадагы бардык болуп жаткан маселени чечүү боюнча тапшырма берген деп айтылат маалымат булактарында. Ушундай маалымат Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн расмий сайтында да жарыяланды. КМШ өлкөлөрүнүн саммитинде Владимир Путин күтүүсүз казак президенти Нурсултан Назарбаев менен өз ара жашыруун сүйлөшүүсүн тартып алган видео тасма интернет айдыгына тарады. Мындай сүйлөшүү көпчүлүктүн кызыгуусун жаратты. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин Нурсултан Назарбаев менен кыргыз-казак чек арасы боюнча сүйлөштү деген божомолдор айтылууда. Жарандык активист Эдил Байсалов чек аранын жакында ачылбашын айтып, ал сүйлөшүүлөрдүн чын экенине ишенбейт. Атамбаев ушунчалык бир сөздөрдү айтты. Нурсултан Абишевич Назарбаевка өмүрүндө бир да киши, бир да президент мынчалык касташып мындай сөздү айткан эмес. Сиздер түшүнүп турасыңарбы муну? А бул жерде эки президенттин арасында болуп аткан сөз кийин, бул эки мамлекеттин арасында болуп атат. Бирок Назарбаев кыргызга эч качан душмандык кылбайт. Бирок ушул жерде Назарбаев жанагындай Атамбаев менен өзүнүн жеке конфликтин бул жерге эч ким кийлигише албайт. Мен бул сиздерге Путин да кийлигишпейт. Путин эмне үчүн Атамбаевка болушмак эле? Эдил Байсалов өз сөзүндө Казакстандын өлкө башчысы көпчүлүк кишилердин көзүнчө Сапар Исаковту кагып кое алган жок. Андыктан билмексендикке салып маселе чечилет деп койгондур деп кошумчалады. Ал эми Владимир Путиндин Назарбаев менен өзүнчө сүйлөшкөнү башка эле маселе болуш керек деп эсептейт жарандык активист. Ал эми саясаттануучу Орозбек Молдалиев Владимир Путин Нурсултан Назарбаевке чын эле чек ара маселесин чечип бер деп кайрылышы мүмкүн деп эсептейт. Анткени келишимдер түзүлүп, документтерге кол коюлуп жатса, Казакстан тараптын чек араны тосуп алганы туура эмес дейт саясаттануучу. Бул жерде бир аз геосаясий оюндар болот. Анан эми ал мына мисалы үчүн макул биздин президент катуу сөз айтып коюптур. Аны ага нота жиберди. Ал маселе ошол деңгээлде чечиле турган иш. Жөнөкөй адамдарды кыжырдансак, ушул жерден баягы кыргыздар бунт чыгарып ийип, анан кийин бир ыдык көрсөтсө деген ой болуп турат мунун артында. Ал тескери резонанс болуп атат. Элдин баары Казакстандын бийлигине жини келип атат. Казакстандын өздөрү жини келип атат. Көрдүңүздөр жанагы биздин эмелерге звонить этип чалып Казакстанда иштеген ишкерлерге. Ушундай иш болгон атыптыр, эки эттегиле паспорту жогуңар кое тургула, чыкпай кое тургула деп алар өзүнүн кызыкчылыгын колдоп атышат. Анан эми бул жерде биз жалаң эле Кыргызстандын жарандары өтпөйт да чек арадан. Бул жерде башка мамлекет, мына мисалы үчүн бизге бир Америкадан бир исследователь келген, ошол дагы кеткен, өтө албай ошол жакта тентеги араң жүрөт. Ошондой маселелер жакшы ишке алып келеби? Эскерте кетсек, 10 октябрдан тарта кыргыз-казак чек арасындагы Ак жол, Ак тилек, Чалдывар жана Таластагы чоң капка көзөмөл өткөрмө бекеттеринде жарандардын жана автоунаалардын чоңтыгыны пайда болуп, чек арадан өтүү кыйынга турган. Казак тараптан текшерүү күчөп, жарандар бир нече сааттап кезекте турушкан. Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын бүгүн 12 октябрь саат 13:30 карата берген маалыматы боюнча Ак жол өткөрмө бекетинде 250 адам чогулган. Кордай көзөмөл өткөрмө пунктунда 25 чоң жүк ташуучу жана жеңил автоунаалар токтоп турат деп айтылат. Ошондой эле Кыргызстан тараптагы Тосмодон Май постуна чейинки аралыкта 200 чоң жүк ташуучу жана жеңил автоунаалар токтоп тургандыгын билдиришти. Ал эми Ак тилек көзөмөл өткөрмө пунктунда болсо жөө жүргүнчүлөрдүн кезеги байкалбаганы менен 150
50 чоң жүк ташуучу жана жеңил автоунаалардын турганын айтышты. Кыргызстан тараптан барган автоунаалардын ар бирин Казакстан тарап 30 минутадан текшерип жаткандыгы маалымдалат. Ал эми Чалдывар, Токмок жана Чоңапка көзөмөл өткөрмө пункттарында 15-тен 50 чейин автоунаа бар жана элдин тыгыны байкалбайт. Чек ара кызматынын берген маалыматына ылайык, ошол көзөмөл өткөрмө пункттарынын жанында жарандарды жылуулук жана ысык тамак менен камсыз кылуу үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин чатырлары жайгашкан. Ошондой эле тез жардам кызматындагы автоунаалары күзөттө турганы маалым болду. Рыскүл Жайлообай кызы Дастан Кадыркулов Next TV күндүн темасы үчүн.